контрабанда менен контрабанда вирусу менен күрөшө албаган биздин өкмөт коррупция вирусу менен күрөшө албаган биздин өкмөт кокодон алган дүйнөнү дүрбөлткөн дүрбөлөңгө салган коронавирус менен күрөшө албаган биздин өкмөт айла жок ошол өкмөткө ачуу сын айткан жол болбосо ак халатчандарды азапка салып койгон кыргыз өкмөтүннө атырылган момбеков менен Күрешіп баштады екі күннен бері елдің ермегі мен болдым. момбеков деген эки жүздүү білімсіз маданияты жоқ саясатчы деп менің екі генерал менің, чай жатқандағы тартылған тартылган тасманы ушундай автоматтай тездик социалдық тармақтар арқылы болған, малымат маалымат каражаттар тарқат тарқатып жатышат құдым. Ә, коронавирусты таркаткандай эле таркатып ә, атат да анан ең жақын адамы Бакиевтің ең жақын генералдары менен ә, чай тасма ә, тарқады деп ушунчалык ә, актуалдуу маселеге айланткысы келип таркатыптыр анан ә, ә, мага да телефон чалгандар көп болду анан карап көрдүм эми ал жерде тасманын тартылганын мен алардан жакшы билем Ә, бирок ең ірде мен елге рахмат айтам ошол ел, қарапайым ел, ошол екі генерал менен мени коргоп колдоп ә, булардын чай ичкенине эмне асылдыңар башка эч нерсе таппай калдыңарбы деп мындайча ә, айтканда ел булардын энесин көргөзүп қойып да ә, ит талаган татардай кылып ә, тайгандан качкан түлкүдөй кылып жеріне жерине киргизип коюптур мындайда ә, эмне айтасың мындайда булар келтектин бір башы менен момбековду чокуга чабас деп бийлик өздөрүн чокуга чабап алыптыр да мен эми ошол эки генерал жөнүндө эки ооз сөз айтып кетейин молдомуса конгантиев менен нурлан турсункулов менен ә, чай ичип ошо ә, конокто чогуу отурганымда мен танбайм ә, мен аны чамбайм ә, мен аны ә, тескерисинче алар менен чогуу отурганымды сыймыктануу менен айта алам эмнеге анткени мен айтышып атпайбы бұл апрель русасынын батыры қантип апрель русасынын күнөөкөрлөрү менен ә, бир дасторкондо чогуу отурат бул деген моральдык жоопкерчилик бар таризинде сыпаттап атат да эң иреде ушул генерал андан башка элмурза сатыбалдиев каныбек жороев анан муратбай беш эле адам апрель окуясы боюнча өздөрүнүн жазасын алышты Бұлар балкыбековтой бол батышқа качып кеткен жоқ. жаныштай болып тоқойға жашынып алған жоқ. Бұлар усеновдой болып Уриски деп фамилиясын өзгөртүп алган жоқ Бұлар абийиринин алдында апрель окуясында кайтыш болған балдардың арбагынын алдында биз моральдык жоопкерчиликтен качпашыбыз керек тарых бізді кечирбейт эл дагы деп эң ириде еркекті кылып ушул бешөөү жазасын өтеп чыгышты Ел алдында бұларды тарых қақтап қойды. анан эмне үчүн мен алар менен чай ичкенден жийркенишим керек эмне үчүн азыркы ички министерлігіндегі министрлигиндеги кайсы қармап сотрудникти 90 сураба пайызы конгатиев жөнүндө жакшы кепти айтат башкы прокуратурада иштеген қайсы гана қызматкерден сураба 99 тогуз пайызы нурлан турсункуловду деп айтады. Чекесен сұрап көргүлө эң ирде алардын ким менен қандай иштегенде қайсы мезгілде қайсы жақта болғанда емес алар карапайым елдің арасында қалғанда алардың қалыстан тайбағанда алардың ар намысында Алардың абийиринде анан айтып атпайбы бұлар деген ашынған бакиевчилер мен апрельчилер эмнеге чай ичет депчи эй бір нәрсені айтып кетейін да кеше ушул эки генерал 2007 миң жетинчи жылы президенттик шайлоодо экөө тең ә, президенттикке талапкер біздің талапкер ә, ә, сооронбай шариповичтин штабында иштешти аны эл баары билет конгантиев майлуу сууда турсункулов ә, токтогулда да жүрді үгүттөшүп ушул президентке добушуңарды бергиле деп эмнеге нурлан турсункулов эки миң жетинчи жылы юстиция министри болуп турганда ички иштер министри болуп турганда биздин азыркы президентибиз айыл чарба министри эмес беле анда кандай болып калат ким эки жүздүү болуп калат деги эле үчүнчү азыркы кыргыз өкмөтүндө аида исмаиловадан жаңы барган вице премьерден башка токсон тогуз пайызы бакилевдин батальондо бакиев мезгілінде соцфондтун аппаратында төреған орун басары отурганы калп болсо мени алып қамап камап салышсын азыркы президенттин администрация башчысы Бакиевтің қатшысы, Бакиевтің жогорку өкілі, өкүлү бакиевтин ә, секрат башчысы болуп иштегени қалып болса, мен алып барып атып салсын эмне деген тантырақтық билбейм мен 200 жүздүү дешип атпайбы анда ким эки жүздүү азыркы жогорку кеңештеги жүз жыйырма депутаттын жүз он алтысы бакиевдин убагындаы майлуу көлдү сүт кор кызматтар мен эми анда парламенттен кетишим керекпи биздин лидер фракция иса өмүркулов бакиевдин убагында темир жолду башкарган экен деп мен фракциядан чыгышым керекпи рустан казакбаев мага жакын тууган болот ал ошо бакиевдин убагында кашайып тышкы иштер министринин иштептир мен ә, туугандыктан кетип калышым керекпи мындайда айтарга сөз да таппай калат экенсиң ә, а мен эми эмне кылышым керек же Бакиевтің ә, бишкек шаарындагы спикери бүгүн бишкектин мэри мен эмне кылышым керек бишкекке пропискага турбашым керекпи артур медетбеков мен айылда шаған болот ага салам бербешим керекпи сабыр жумабеков бакиевдин онда иштепсин деп мен ага көрүнбөшүм гө керекпи эй бийликтин азыркы күндө отурган 99 пайызы адамдар анан алардын бардығы бир жүзді бол болуп жалгыз алар мен іштегі мобеов эки жүзді болуп калабы керек болсо керек болсо азыркы башкы прокурор анын орун басары өткүрбек асылбекович анын орун басары нурлан камалбекович ысык көл областынын прокурору булардын баардыгы эки миң бешинчи жылы нурлан турсункулов талас областында прокурор болуп турган кезде көздөй көргөн кадрлар болчу ош. ошол кезде каражаттын аздыгынан өткөрбек асылбекович төө бурчак жерди ижарага алып арендага алып иштеткенин өзү айтып берген анда алардын баары эки жүздүү болуп калабы

бийликте жүргөн генералдар бар азыр дагы эч нерсени сезбестен ә, моральды кой ә, жоопкерчиликти кой тарыхты кой азыр деле жүрүшпөйбү бийликтин ар кайсы бутактарында аларга караганда бул эки генерал элдин арасында жүрөт эч нерсе сурабай эле эч нерсеге кызмат сурабай эле сын такпай эле өз абийрлери менен жүрүшпөйбү анан ошолор чай ичкен мен үчүн сыймыктуу дагы аларга менен чогуу жүргөн башка генералдар чай ичкен мен үчүн жийиркеничтүү мен ушуну айтып қойын дедим анан бийликтин троллдор канчалык мени жаманат кылганга аракет қылбасын майнап чыкпасын көрдү окшойт анткени эл бар бир да тарапта болорун ушул тасмар аркылуу дағы бір жолу көргесіп қойды. Емі троллдор деген бұл қырғызша корлор да Ақшаға жалданған адам бұл жашоодо алданған адамдан еш айырмасы жоқ та қорлар шорлор алар қор дейсің бе жугунду шор бе айырмасы жоқ та бірок алар эреде басқа нерсени кылып атпайбы маселен азыркы алардын мени эки жүздүү дегени айланып келип эле азыркы бийликке барып тийип атпайбы бийликтин баардыгы ошолор менен иштешип атпайбы а тургай бир нерсени дагы тактап кетейин молдомуса конгантиев Ә, президенттік шайлоодон кейін президенттік шайлоодон кейін алмаз атамбаев шақырып өз колу менен белек бергенін белек бергені ә, сырға абдыллаев білбесе керек та анда ал менден өткөн эки жүздүү болып калат экен атамбаев анда анда атамбаев екі жүздүү болса азыркы президент дел эки болып болуп калат да анда алардын баардыгы эки жүздүү чын болып отырған болса мен екі жүздүү болгондон мен анда уялбайм мен анда сыймыктанам қаншалық біз ә, тарықты жулмалабайык баары бир біз бұрмалай бурмалай Бұл бул чындык ушуну айтып койгум келді